Мен эми таң калган мындай учур: Райымбек Матраимовдун эмне үчүн үн чыкпай жүргөнү. Мисалы, 1000 адам байланышса Райымбек Матраимов менен, 998и отурат укук коргоо органдарында, администрацияда, Жогорку Кеңеште дегендей. А Осмонов менен атазы эле байланышы бар деп кетти. А Осмонов партиясын талашып, урушуп жүргөн. Мен байланышым жок эмес, бар. Спортту, кыргыз спортун көтөрүш үчүн спорт зал салып берди, рахмат айтып иштештим. Бирок мен таможняда бир күн иштебедим да. Биз аны менен кылмыш кылган жокпуз да. Ал кишини кылмышкер деп бир соттун чечими болсо бүгүнкү күндө же аны менен мыналарды кылыптыр деп бир таможенный камалса, анда айтат элем. А бүгүнкү күндө фракциянын лидерлери отурат, партиянын лидерлери, чоң чоң партиялар отурат, Жогорку Кеңештин президенттик шайлоодо иштешкен байланышы барлар.